Güzel. Sizi tartar, sizi tartmayı kimdi tartayım ne taksır? Kaçlı cak var mı siz? En alışı işte. Nokat. Nokat var mı? Kaçlı yer ne? Nokat'ın Kırgızat'a da geldim. Ha, Kırgızat'a kale var mısınız da bu yerde? Yol tekizli alacaktın içe. Evet, yolup ama. Apasın yol, kaçlı yer var mısınız? Kırgızat'a. Ben de o şey, Kırgızat'a. Kaçlı luğunda da asın, bulacak, bulacak. Boğla. Ha, Maybach'ta asın be. Kaçadan çıkas? 7000'den. 7000'den. Kırgızat'a kaçı, şahar içi be. Şahar içi 5. Şahar içi 5. Zagorod? Zagorod 8'den. 8000. Kemi bulur şimdi bunda. Aka uka. Tanış biliş. Acak. Düğün aşama da törsü tak. Kanday sağa. Amansız mı? Assalamu alaikum. Kutuktayım. Kaç tanış kaldınızlar? Ha? Kaç tanış kaldınızlar? Kim sebepçi oldu? Cengen. Cengeniz. Cengeniz ortamışı oldu. Ha. Toydu bugün belgelediniz ya. Sizden bir soru. Eğer turaz öpesseniz, ben de sizge bilek. Fata kaysı yılı çıkan bilek mi? Tetiği gençken ziyip duru. Bir kara koyarsa, yes, tamam. Vaktı olduğunuzda. Hoşum var. Arabanızlar, toğandar. Assalamu alaikum. Sizler kayradan Kırgızstan YouTube kanalını görüp çatasızlar. Biz Oş'tun bor-bordu kayanındağız. Tetiki yerde Oş şaharындагы өтпөс от жайгашкан, анын аркы бетинде токтоолу паркы, анын эле капталкы бетинде атайын мына ушул жерде мээрим паркы бар. Жаштар, жаң үйлөнгөн эки жаштар тагыраагы келип ошол жерде фотосессия кылып жана башка иштерди кылат. Кыскасы бүгүн площадка келдик. Алдыда алдыбыздан чыккан эки жаштардан, эки жаштын жоро жолдошторунан кызыктуу суроо кызыктуу жооп кылып көрөлү дедик. Жүрүңүздөрчү. Ош шаарындагы мэриянын алды мына мындай гүлдөр эгилип, акыбети дагы сонун кылып, желегибизди, тууубузду мына мындай кылып желбиретип эле коюшуптур. Негизи мындай тармактагы чыгарылыштарды жасаган эмеспиз буга чейин. Азыр бир аз иш менен келдик ушул жерге. Жөн кетпей тартышып кетели дедик. Алдыда кызыктуу баары алдыда. Ош шаарындагы парк. Жүрчү. Жигиттер алып атат Эй, ассаламу алейкум. Той кулуп болсун жигиттер. Таксыр кандайсыз? Амансызбы? Эс оолуңуз. Сизге бир суроо. Аяшыңыз кайсы жылкы экенин билесизби? Оо, кайсы жылкы? 96. Билеткенсиздер. Дагы суроо. Мейли. Жүрүңүздөр. Той мына ушундай. Бизде Ош шаарына келсеңиздер, өчпөс болуп жайгашкан. Ушул жерде сүрөткө түшүп, фотосессия кылышып, акырын жүрүп кетишет. Дагы бир жаңы жубайлар келди окшойт бул жагычы. Келин күйөөнү табабыз азыр акырын. Аларга дагы суроо бергенге аракет кылабыз. Кыздар кандайсыңар? Амансыңарбы? Той кылабыз. Күйөө бала кайсы жылкы экенин билесиңерби? Кайсы жылкы? 96? Билеткенсиңер. Жүрүңүздөр. Таксыр кандайсыз? Амансызбы? Ден соолуктарыңыз, колуңуз аман болсун. Берекелүү колуңузда. Кайсы жака бардыңыз тойго? Жапалакка. Жапалактан жайбы? Эмне жерде экен? Алыс кабар барыпсызбы бүгүнчү? Кыйынчылык жок экен знаешь бүгүн. Кайсы сиздин жубайыңыз? Топ. Кайсы сиздин топ? Бул жакпы? Жаңы келгендерби? Ооба. YouTube каналга киребиз. YouTube каналга киресиз. Кыргызстандан көрөсүз. Бул жакта фотосессия болот мындай болуп. Жигиттер ушул жакта сессиясын кылышат, ары бери кылышат. Күйөө баланын жакын досунан сурайынчы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз таксыр? Амансызбы? Эки жаштын жакын досу окшойсуз. Ооба. Экөө кандай таанышканын билесизби? Жакшы билем. Аяшыңыз кайсы жылкы болду? 2002. 2002.
жеткен са. Ишиңизге келин. Машинада айтканлар. Жигиттер бул жакта экен. Акырын. Биз карабай турганды алдырабыз. Болду карайбыз а. Мына ушундай замандаштар. Эки жаштарды кыдырабыз азыр. Эй, кандайсыздар? Кыздарбы? Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Эс болдуңуз? Кызбы? Кайка бардыңыз бүгүн? Жапалакка эмне келе барыпсыз а? Алыска кетпепсиз. Бүгүн кыйналып алыпсыз аш. Кенен келсе бир боздосоңуз да болот экен. Кенеңиз бир. Биз чиңел сизден болсунчу. Атыңыз ким? Арулан. Арулан таксырдан, Арулан мырзадан сиздерге бир жагымдуу чыгарма болсун туугандар. Кана. Бакырайын деген чыгарма. Бала уктуп отурат. Оштон башында бак замандаштар. Негизги аянтына келсеңиздер, эки жаштар мына ушундай кылып сүрөткө түшүп, ал эми музыканттардын коштошунда мына ушундай кылып жүрүшөт экен. Арулан мырзадан сиздерге арнасын анда. Ак деңизде сиз жашырайын, акыйкат сөздү тартымайын. Күн санап иште сезимим оттой, күчү сыган тең басмайын. Рахмат сизге, Арулан мырза. Ишиңизге ийгилик. Кандайсыздар? Кайсы жака бардыңыздар бүгүн? Жакын эле жерге бардыңыздарбы? Жапалакка. Жапалакка. Эң алыс кайсы жака бардыңыз? Эң алыс. Эң алыс. Жолу татаал. Эсиңизде жокпу? Көп эле жерге бардыңыз. Алайкага бардыңызбы, барбадыңызбы? Бардыңыз. ЗАГСка барып келдиңиз ошол жака. Жакшы. Жолу кандай экен? Азыр бир аз ыңдап койгон бирок. Мейли, ишиңизден келе керек. А, бул жакта ойнойбу? Биякта бүт эле өнөрлүү инсандар экен туугандар. Бул агабыздан да сиздерге бир шиңин арнап туруп, анан басып кетели арыч. Мырза, атыңыз ким болот? Атым Үсөн. Үсөн мырзадан сиздерге шаңдуу жазым келчи экен. Ошол ырдаксаңыздар да боло берет. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Өнөрүңүздөр өчпөсүн, өркүндөп өсө бериңиздер. Мейли, аман туруңуздар. Биз улайбыз туугандар. Кыргыз Тайм каналынан алардан көрө аласыздар. Буйруса кеске жук чыгып калат. Кандай таксыр? Жүрүңүздөр. Уналар ушундай каз катар тизилип, ушул жерден эки жаштар түшөт экен. Уктары. Мындай автобустарга чыгат кааласа, кааласа жеңил унага чыгат. Мына ушундай. Эки жаштарды таппай атабыз, эки жаштарды тапканда ушул жактан чыгарып берет керек. Так, кайта токшойбуз кандай. Бул жагында көрүнбөйт. Парктын ичине киребиз, жарты берке токтоолу парк жагына чыгарабыз.
азыр алдымдан бир аккордеон чыгып калса дагы бир иштеңе андан да суранабыз. Аны мен дагы эй кылабыз. Сизи тарта, сизи тартпай кимди тартай, мына таксыр. Кайсы жака бардыңыз сиз, эң алысычы? Нокот. Нокот кылабыз, кайсы жерине? Нокоттун Кыргыз Ата деген. А, Кыргыз Атага эле барыпсыз да, мына жерде эле. Жол тегиз эле ал жактынчы. Мындай. Жол жаман. Апасыны жол, кайсы жерге бардыңыз? Кыргыз Ата. Эмин ошо жер, ошо Кыргыз Ата. Кайсы луна дас? Бул жак, бул жак. Майбакта. А, Майбактасыз ба? Канчадан чыгасыз? 7000 да? 7000ден. Кыргыз Атага же шаар ичи бе? Шаар ичи беш. Шаар ичи беш. Загород? Загород 8 да? 8 миң. Кеми болот ичинен мындай ака үкө тааныш билиш. А жакшы. Түнө шамал өтө берсе так. Жүрүңүздөр. Кыргыз тайымдан көрөсүз. Кыргыз тайым. Жүрүңүздөр. Так. Эй, тиякта 2 жаш келе жатат. Жүрүңүздөрчү, 2 жаш барабы. Кандай сага? Амансызбы? Ассаламу алейкум, куттуктайм. Кантип таанышып калдыңыздар? Ха? Кантип таанышып калдыңыздар? Ким себепчи болду? Жеңем. Жеңеңиз. Жеңеңиз ортомчу болду. А, тойду бүгүн белгиледиңиздер. А, сизден бир суроо. Эгер туура жооп берсеңиз, мен сизге белек. Фата кайсы жылы чыккан билесизби? Тетиге келинчеңиз кийип турган. Бир карап коесуз а? Эсип таң. Бактылуу болуңуздар. Жүрүңүз. Ушундай туугандар. Делай, пожалуйста. Все, все, все. Только удали сейчас. Не сейчас. Нет, сейчас удали. На офисе удали. А? На офисе так, удали. На интернет не втаскивай. Не переживайте. Нет, сейчас удали, пожалуйста. Момент удали, ладно? Не переживайте, я сам удалю. Так, не снимай. Конечно, конечно. Я понял у вас. Как ваше дело? Сейчас. Мына ушундай жол күзөтчүлөр да жети карап ары бери кылып унааларды көзөмөлгө алат экен. Мына ушундай автобустарда унааларды чыгышат экен. Бул жерде жаңы мындай буткалар да болуп калыптыр. Милиция, полиция. Жакшы иштептир. Ичинде кондиционер бүт бары бар экен, свет, ток. Жатышчы бөлмө бар экен даже. Ай, жакшы. Сонун иштепчү. Мына ушундай ардактуу замандаштар, буйруса кийинки чыгарылышта келебиз. Анысында уже белек Бешкек менен келген аракет кылабыз. Болушунча 2 жашты суроого тарткан аракет кылабыз. Кыргыз Айым каналын көзөтүп барыңыз. Буйруса сиздердин кызматыңыздарда. Дагы да болсо бул өрмөкчүбүз. Мен коштошом сиздер менен. Амандыкта жолугушканча.